Көк Жигули, көк Кой Жигулини андай. айдайсыңарбы? Көк Жигулини айдайсыңарбы? Аскат, азыр буюрса, көк Жигулини силер уттуңар. Бул байгени айдайсыңарбы же сатып туруп бөлүп аласыңарбы? Билбейм, аны мен көрөбүз, айдап көрөбүз. Состояние жакшы болсо, ошол жерде бир балага беребиз. Если состояние сы жакшы болбосо, жакпаса, сатабыз да эмне. Аттар эмне болду? Бул жерде дайын эмес да баары аттарчы. Азыркы учурда жакшы аттын баары үйүрдө, багууда. Анан бул жерде мына жерден болгон аттарды эле миндик. Көчмөндөргө катыша турган улуттук курамдын жигиттери жеңипсиңер. Баягы тажрыйба бул жерден эле ойноп кетти окшойт, э? Буйрук. Буйрук. Азыр баардык жер булактын балдары тажрыйбалуу да, буйрук да. Жакшы, рахмат. Фархат, жеңишиңиздер кут болсун. Чоң рахмат. Кандай болду сиз үчүн оюн? Оюн жакшы болду. Эми баягындай 100 команда, 50 команда болгон жок, анткени 20 команда келди, баары күчтөнүп келген. Ошо күчтүү оюн болду баары. Анан бул Айбек байкенин уулуна эмне айтасыңар? Тойго келдиңер. Эми Айбек байкенин уулуна атайын арнап той берип аткандан кийин, кыргыз элине жараган жигиттерден болсун деп көп киши бата берип атат. Эми ошол баталар кабыл болсун. Тойдун баш байгесин сиздер алып утуп кетип атасыздар. Ооба, кудай буюрса, уттук. Канчанчы жолу автоунаа утуп атасыздар? Эми айтсам, мактаныч болуп калат го. Эми эсте деле жок эми канча машина утканыбыз. Жакшы эле уттук эми, кудайга шүгүр эле. Жакшы экен. Алдыда көчмөндөр бар, даярданып атасыздарбы? Даярдык эми, кудай буюрса, биринен башталат го. Жок, баягы ал эми сбор башталат да, ага чейин өзүңүздөрчү? Эми өзүбүз такай эле жайлоолордо улактарды, аттын үстүндөбүз да, дайын элебиз буюрса. Жакшы, ийгиликтер болсун. Рахмат. Сиз минчү атты көрүп келдим мен көлдөн. Жакшы экен. Жакшы. Могу зарядкабы? Анда мен. Кубантай, жеңишиңиздер кут болсун. Рахмат. Баш байгени багындырып кетип атасыздар. Улам эле келип, батага келип, сизден бата айттыртып атты да. Ошол батанын бирин айтып коесузбу азыр? Эми батан азыр кичине сүйлөп атам окуйт. Мисалы, колду жайып туруп. Эми колду жайганда: керегиңиз кеп болсун, келиниңиз кеп болсун, уулуңуз кучка жетсин, кызың кыркка жетсин, бай батасын берсин, оомин. Ар дайым ушул батаны айтып келесиздер, ар дайым тойдо жүрөсүздөр. Канчанчы автоунаа? Эми билбейм, аны деле эсептеп көрбөппүз. Эми мындай буйруган байгени утуп жүрөбүз постоянно эле. Азыр бул жерде жогорку лиганын, анан кийин көчмөндөргө катыша турган улуттук курамдын жигиттери экенсиздер үчөөңүздөр тең. Бул жерде тажрыйба ойноп кеттиби сиздерге? Ооба, тажрыйба ойноп десем болот. Аттар кандай ойноп берди? Эми аттар бүгүн буюрса жакшы. Ушу бул жерден келип, ушу жергиликтүү тургундар, байкелерден, ошол жерден аттар миндик. Аттар буюрса жакшы. Бул аттар буга чейин оюнга салынып, алды вышкага чейин ойноп жүргөн аттар болчу. Бул мен минген күрөң ат, бул Чүйдөгү жер улактын мыкты аты десем болот. Ошол атты бүгүн миндим. Жакшы экен. Бийик жерде ойноп көнүп калгансыздар да. Ооба, постоянно. Эми Суамыр деңиз деңгээлинен бийик жер. Эми бул жерде эле ошондой эле экен. Бул жерде мындай абасы бизге мындай тоскоолдук жараткан жок. Эч кандай билинген жок, э? Эчтеке билинген жок. Жакшы, жеңишиңиздер кут болсун анда. Рахмат.